Бериң. Аты менен аарыдым, балдарымдын алдыда аксакал болуп карыдым. Эч ким арайт, кулак сал, ажатаң сүйлөйт, кулак сал. Кудайымдын бергени, кубалашып келгени, Аллахымдын бергени, аралашып келгени, эгемимдин бергени, эргешип өзү келгени, жараткандын бергени, жабышып өзү келгени, бассаң бутуң шырт этет, күн ачылып жылт этет, ажалың жетип күн бүтсө, кайран башың шылк этет. Көргө кирип жатарда кармелерди сактагын, дилиңе жакшы сактагын, Кудай берди ажыбыт. Тилпениге бакырып, мааледеги чалдарды ажатам өтүп кетти деп, тажияга чакырып, тажияга келишсе, балдары турат ыйлашып, койду берди союшка, койду апарып союшуп, жайды көөлөп коюшуп, жыгач атка мингизип, көйнөк кийгизип, тааратыны алдырып, намазын окушуп, жайлап келип коюшуп, оң жамбашы менен жаткызып, коштоолоп салган турпакты төгөрөтүп төгүшүп, жайдын оозун бекитип, табаракты окутуп, дубай салам айтышып, үйлөрүнө кайтышып, сай боюнда сейдене, айлансам атам карыям, эндиям болдуң бегене, суу боюнда сейдене, айлансам атам карыям, эндиям болдуң бегене, кыйкырсам дошум укпайсың, үйүңдөн аты чыкпайсың, калмелерди көбөйткүн, жаннатка жетип жатасың, машиятка батасың, чымчык узса чүй калат, чын дүйнө барбай ким калат, өрдөк узса көл калат, өлбөй бир банда ким калат? Ушул эле. Уктабай калсам, жаңы немелери баары оюма катар тизилип келип калды.